Эй, Баткен! Оу. Эңен асты ташап алып жатасың анан. Ысыккөл аба, Настя эмне кыласың? Өзүң деле дүңкүйүп жатасың. Дүңкүйүп? Ооба, дүңкүйүп. Эй, аны эмне кыласың сен? Өзүңдү карасаң. Кашагыңды оңдоп алсаң болот, чек араңды. Тияктан тиги тууганың, бияктан бул тууганың келип алып, үй бүлөңдү, бала бакыраңдын бүттүгүн сабап кетип атат. А сен болсо Россиялап коюп жүрөсүң, биртке тыйындын артынан тоголонуп. Эй, менин кашагымды эмне кыласың? Кыйын болсоң, карканы казакка бербей кармап калбайт белең. Көлгө кимди гана заара кылышкан жоксуң. Ошол элге берген байлыгыңды мага бергениңде, мен кашагымды пакса, пакса, пакса деп коро албайт белем, ака. Эй, каши. Паса, паса деп эмне болуп отуруңар? Ызы чуу болгон элге көрдү. Эй, ош. Каякта жүрүң, келчи бияка. Эй, Таласка, эмне болду? Эй, мен эм, сен эм деп каякта жүрөсүң? Баткенге жардам берип койбойсуңбу эң кичүү инибиз го. Эй, Баткен жалгыз магаям керек, Чүйгөям керек, Жалал Абадка, көлгө, Таласкаям керек, сагаям керек. Эй, бойттун да экен. Ой, бойт, бойт. Өткөндө барсам, үйүңө толуп кетиптир көрүнгөнүң баары. Эмне учту? Эй, ошентип жүрө берсең менчиктештирип алат баары. Карабайсың өз үй чек араңды. Эй, Таласка, сен ага баарына дабдырап сынтак бербей, андан көрө кендериңди карап албайсыңбы? Жер үйүңдү кимге бердиң? Андаш кенди кимге бердиң? Фасолуңду Европага түрктөр менчиктеп алыптыр. 7 эсе, 8 эсе көрүп атыр. Э, фасоль. Э, бойт анда. Бойт анда. Мен сенин бойт. Ребята, да правильно сказал. Качан болбосун менин үйүмө келесиңер дагы ызы чуу саласыңар. Бул жарабак беле. Мы же цивилизованные люди. Мен ар ким өз үйүн сактап, коргоп алсын да. Мы же тоже. Нам тоже комфортной жизнь надо. А вы чё? Нарындык дагы өзүнөн ашпаган акылын айтканы келди мага. Кыргыз орус көпсө орусча сүйлөйт деп. Ой, атам муну бекер шаарга жибериптир да. Үйдүн эстүүсү, ойлуусу, бойлуусу деп теректей көрө бергиче темирдей ой берсе гана болот. Ай, Нарындык, уксаң, сага бир чети рахмат. Бир чети рахмат эмес. Силер бизге уйдун, буканын, текенин, эчкинин сүтүнөн берип жиберип турасыңар, бизге биз ичип турабыз, рахмат ошого. А экинчиден рахмат айта албайм силерге. Силер конок келсе ондоп, 20лап кой жылкы сойгон менен мактанасыңар. А неге башыңарда акыңар менен мактанбайсыңар? Мен кыргыз тилин билбесем дагы орусча, англисче, түркчө, немисче жакшы сүйлөйм. А сен маарап коюп жүрөсүң. Агам деп буга карап кантип түздөнөм? Же орус эмес, же кыргыз эмес, же каада салтты билбейт. Ай, Нарындык, ук. Орус эмес, кыргыз эмес дейсиң. Угуп турчу, акылың иштетчи. Кыргыздар концертке чакырсаң, тойго чакырсаң, 2 саат кеч келет, 4 саат кетпей кууратат. А бул орустарды кара, убагында келет, убагында кетет, ишин так жасайт, айткан сөзүнө турат. Кыргыздар болсо калп айтасыңар. И не хочу с тобой общаться. Чүй ага, орус менен дос болсоң, айван таңдала жүр дегенди унутпа. Эх, ушуга кантип карап түздөнөм айланайын. Ой, элдин бир туугандарын карагылачы, бири бирин колдоп буттап турушат экен. Менин эле бир туугандарым алайын жулайын деп. Мисалы Жакен, Жалал Абадты айтам. Мен эмне кылдым сага? Буга мен сууну бекер берем, калыс болгонго ылайык. Бул свет кылып мага кайра сатат. Ушунуку туурабы? Кааласаң сууңду тосуп ал анда. Ай ата. Мен кылсам өлөйүн, өсөйүн деп кылып жатам. А сен жата бер малчылык, малымдын туягын санап коюп. Өлөйүн, өсөйүн деп. Жаман адам өз камын, жакшы адам эл камын ойлойт дейт. Ой, суу деген өмүр, мен сага өмүр берип жатпаймынбы? Эй, күйгүзбөчү кишини. Суу өмүрүм ишей. Э, сен өмүрүңдүн баркына жетпей жүрөсүң го. Мынакей, калыс болгулачы. Кең баарыбызга жеткидей көмүрү турса, кышында көң жагат кездим го бырксып. Ой, сен көмүрдү касып эмне кыласың? Светти жакшы иштетсең, тез жарылбайт эле да. Сага тецтин эмне кереги бар? Костюм шымданып алып жүрөр. Көрөт элем жанагы айтмакчы, Аксайда жашасаң, сен пальтоңду деле шымданмаксың. Эй, сен деген качанкы нарынсың? Жер каймактагандан берки нарынсың. Андан бери мынакей Брежнев кетти, Горбачев, Сталин и кимдер гана кеткен жок. Жанагы сенин нарында жалгыз көчөңдө эки троллейбус кетпей койду го. Троллейбус демекчи. Мейличи, ал троллейбусуңчу. Бирок кең нарынга эт туураган машина алып койбойсуңбу? Жесе эттин баарын силер жейсиңер, мына карышкырды уялтып. А сен жата бер. Соңкөлдө кычыган кымызыңа кызып алып. Жанагы кыйгач көз пошталарың Аксайыңды ак суй табын кылганда көрөрбүз. Троллейбус демекчи, жакында Жалал Абад Нарынга катнай турган троллейбус жолу салабыз. Эй, койчу, сага. Анан Аксай деп койбоду. Туура экен. Кыйын болсоң, Аксайга көчүп барбайсыңбы? Самсыңды ысык жеп, анан күрүчүңөн демдеп, суукта калчылдап. Сага айтканга айран сөз.